Triko çobanlar 2019-yılda Siyerli Ötkör Asya Çempiyonası'nda altın medalini yesi. Jakarta'da ödülen Asya Oyunları'nda altın medalini yesi Üzüm Yusuf Beko. Спасибо.
Эстер бойынша жаштар арасында эстер 2 жолку чемпиону. Ардагерлер арасында дүйнө жүзүнүн чемпиону Велис Турганбаев агайыбыз. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты. Победа одержал Юсупбеков. Узур. Стал чемпионом. Стал чемпионом. Стал чемпионом. Стал чемпионом.